Kırgız toğda жашап эле койдон шорпосун ичип, кымыздан, суудан эле ичип алып туруп эле жакшынакай иш кылып эле тоолорду аралап, күч кубаты менен 90го чыгып балалы болуп жүргөн кыргыздар мынакей бүгүн итиреи прививканы алып, иммунитетибизди өлтүрүп, тукумсуздукка чейин барып отурабыз. Прививка албаса, мектепке, садикке албай жатат. Эмне мектептин директору же садиктин директору ошо эмне мектепти же садикти бала бакчаны приватташтырып же атасынан калды эле. Эч кандай акысы жок албай койгонго. Мына Кыргыз Республикасынын жугуштуу ооруларды иммунопрофилактикалоо тууралуу мыйзамына колунда турат. Мына ушул мыйзамдын 5-статьясы 2-главанын 5-статьясында биздин кандай укугубуз бар жана милдеттер кандай. Саламаттык сактоо министрлиги жана ошол прививка кылып аткан медициналык кызматкерлер ошол прививка тууралуу бардык маалыматтарды толук айтууга милдеттүү деп турат. Прививка. Бүгүнкү күнү прививка алса болобу, прививка албай койсо эмне болот, албай койсо садик албайт, мектепке киргизбейт деген суроолор. Урматтуу мусулман биртугандар. Мынакей бүгүнкү күндө жанагы жерде көп маалыматтарда көптөр жазып атат. Биз прививка алганбыз, жакшы эле жүрөбүз го. Прививка алып туруп жакшы жүргөн бул аргумент эмес. Ал себеп эмес, прививка алса жакшы экен деп. Биз көптөрдөн угабыз, прививка албай мен жакшымын дегендер эле жүрүп атпайбы. Же болбосо прививка алганда анын кесепети тийип, тескери таасир алгандар деле көп. Биз ага такабай, биз илим негизинде, научный данныйларга таянып, аны изилдеп, кандай болуп атат, ошонусуна карап тургандан кийин аны болот же болбойт дегенибиз жакшы. Мен өзүн ошо кесип жагынан, ошол эксперт катары мен айта алам. Бул жагынан мен окуган 5 жыл. Мындайча айтканда 5 жылдан ашык дары-дармек министри болуп дегендей, ошол дары-дармек Кыргызстанды башкарган лабораторияларды курганбыз. Бул жагынан аталым болсо, биз айтып кетебиз. Кайсы прививка болбосун курамында жанагындай консерванттар, стабилизатор дегендерди кошот. Ал стабилизаторлар жана мертиалат, андан не деген алюминий, формальдегид дегендер болот. Ансыз билесиңер, сыворотка, кандан жасалган сывороткалар бусулуп кетет. Ушул сыяктуу заттары зыян экени, бул дегеле мен айтпасам да, врач болса да, химиктер отурса, бул сымап бар экени, бул уже далилдеп атат. Бул демек кандайдыр бир тескери таасири бар. Харьковда биз окуп атканда кайсы бир затта же бир продуктта кандай бир эң аз өлчөмдө сымап болсо, ал дары болуп эсептелбейт деген үйрөткөн, эң биринчи эле бизге үйрөткөндө. Андыктан мунун курамындагы жанагындай жаман нерселер бар экени далил, аны жокко чыгарып салышпайт. Андан тышкары мындай деп айтат элем. Бүгүнкү күнү кайсыл штамга алыш керек? Мынакей Англиядан таралган штамы, бүгүнкү күнү жана Түштүк Африка, ЮАРдан бир кандай бир штам чыгып бар, ал эч кандай прививкага, вакцинага таасирде болбойт экен. Вьетнамдын штамы чыгып атат, дегеле өздөрү эле айтып атат, түркүн, башкадан башка жукса эле башка штам болуп кетет экен дейт. Бизге кайсыл штамына саят экен, ушул суроо туулат да. Мен айтат элем, 50 түрүнө 50 түрлүү, биз анда 50 түрдөн ашык да көп керек болсо. Ошончо түрлүү прививка алышыбыз керек анда. Мен мындай айтат элем, бизде Кыргызстанда ошол саламаттык сактоо министрлигинен эле айтуусуңанча 47%, 50% бул коронавирус менен ооруп өттү деген өздөрү ушундай маалыматты берип атат. Ошол эле учурда биздин арабыздан канчалар аны текшерилбей эле оору өткөндөр канча. Текшерилсе анын антитела дегени чыгып атат. Канчасы ооруп бүтүп кетти, канчасы ооруду.
Мына ооругандарга дагы кайрадан сай береби деген да суроо туулат. Аларга сайбаш керек, аларга иммунитети бар экен уже. Мына ушул сыяктуу суроолор туулат. Бул бизге келип аткан кайсы сыворотка кайсы өлкөдөн болбосо ал испытаниядан өткөн жок. Малдарга керек болсо адам турмак, малдарга аны текшерген жок. Анан кантип саят, эмне биз малдан жаманбызбы, бизге испытание кылабы? Мен аларга ишенбейм мисалы. Мына ошол сыяктуу бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо тетиги бир экономикасы артта калган өлкөлөргө жардам деп жардам берсе, бул страны третьего мира деп коет. Биз үчүнчү сорттогу өлкөлөргө жардам берип атат. Аны биз кызык эле ала беришке керекпи, керек эмеспи? Ушунчалык бизге күйүп атабы деген суроо туулат. Андан тышкары эми мындай маселе бар. Азыр эгерде тест жүргүзсө, кайсы бир адамдарда сөзсүз чыгат. Кайсы бир текшерсеңер, бул ошо антитела бар, иммуноглобулин G деген бар. Эгер ооруп бүтсө ал жүрө берет, ал ошол сенде иммунитет бар деген сөз. Канча адамдардан чыгып атат? Эми ошончонун мен ойлойм бүгүнкү күнү 90% кыргыздардан чыгат болуш керек деп. Дагы да мындай айтат элем мен, урматтуу менин мусулман бир туугандарым, эми угуп турсаңар, муну дагы кунт коюп туруп башкалардан өзүңөр суроо берсеңер. Мынакей экинчи агым деп атат. Биринчи агым келгенде билесиңер, жазында марттан баштап бизди камап баштады. Тумоолон үйдөн чыгарбайт. Канча деген адамдар жумушу жок калды, эшикке чыгарбай койду, маска менен отургузуп койду, садиктерди, мектептердин баарын жапты. Ошол эле учурда канча деген адамдар оорулуп, канчасы өлүп кетти. Биздин тегерегибизден деле канча тааныштар өлүп кетти. Ошончо стресс алып келип, ошончо депрессия киргизип туруп бул ооруду күчөткөнү маалым болуп турбайбы? Бардык врачтардын бир тегиз айтабыз бардыгыбыз. Эң оорунун эң жаман нерси бул стресс, депрессия. Бул кыжалаттыкка, жаман стресске апарса, оору күчөйт өзү менен өзү. Мына ошентип бизди камап отуруп, тумоолоп отуруп, кайра канча өлүмдөрдү көбөйтүргөн өзүбүз көрүп отурабыз го. Экинчи агымда мынакей 3 айдан бери бул парламенттик шайлоолор болуп кетти, андан кийин переворот болуп кетти. Элдер быкы-шыкы, той томолок ошону менен уланып атат. Дей көчөдө маска такканды көрбөйсүң, бийлешип атат, чогулушуп атат. Анан кийин президенттик шайлоо болуп кетти, референдум бардыгында эле мынакей канча деген ойлоп да койгон жок. Баягындай үй камагы турмак аралашып кетип жүрүп атабыз го, кырылып калат элек кандай болсо. Кайра жакшы экен го, кайра азайды го, бир 100төн гана тегерегинде берип атат. Эми мен ойлойм, ал мурунку стресс алгандардын уландысы. Пневмония ооруп жаткандын мурунку эле кесепети деп эсептейм мен врач катары. Андан тышкары канча деген оорулар бул бир жылдан эмес, мен жарым жылдан бери канча деген жүрөк оорулар калып калды көзөмөлдөн. Онкобольнойлор, сахар деги башка көптөгөн оорулар сыртта көмүскөйдө калып, аларды карабай канча деген бул осложнение болуп кетип туруп, ошон кесепетинен өлгөндөр канча болуп атат. Ошону мындай реалдуу карап таразалабайлы, урматтуу мусулман бир туугандар. Мен эми келсе биринчи жанагындай испытание кылып көрсүн, анан кийин байкап көрүп, дагы да аламбы, албаймбы, мен ойлойм. Бүгүнкү күнү мен албайм, илгертен эле келгенбиз, эми кыйнайт, үстүрттөн дагы кандайдыр бир указдарды чыгарар, чет өлкөгө чыгарбайт, анан кийин дагы башка иштерге албайт, ушундай токтомдорду чыгарар. Биз таянабыз Аллахка, буйруганын көрөбүз. Прививка албаса, мектепке, садикке албай жатат. Эмне мектептин директори же садиктин директори деп ошо эмне мектепти же садикти, бала бакчаны приватташтырып же атасынан калды эле. Эч кандай акысы жок, албай койгонго. Мына Кыргыз Республикасынын жугуштуу ооруларды иммунопрофилактикалоо тууралуу мыйзамына колунда турат. Мына ушул мыйзамдын 5 статьясы, 2 главанын 5 статьясында биздин кандай укугубуз бар жана милдеттер кандай. Саламаттык сактоо министрлиги жана ошол прививка кылып аткан медициналык кызматкерлер ошол прививка тууралуу бардык маалыматтарды толук айтууга милдеттүү деп турат. Бизге айтып береби?
Анын зыяндыгы кандай жагы эмне болуп кетет? Териси шишип кетеби, ириңдеп кетеби, же анафилактический шок болуп кетеби, же температурасы көтөрүлүп кетеби, эчтекени айтпайт да. Эскертпей туруп уруп атат. А милдеттүү экен эскерткенге. Андан тышкары акысыз медициналык байкоодон өтүүгө. Мындайча айтканда мекемелердин медициналык текшерүүсүнөн акысыз өтүүгө биз укугубуз бар экен. Прививка берерде ошону текшериш керек. Мен айтат элем, бүгүнкү күнү прививкаларды жанагы антителага текшерсин биринчи бизди. Балким менде ал бардыр. Жанагы иммуноглобулин G деген антителанын көрсөткүчү бар болсо, мага аны салып деле кереги жок. Андан тышкары вакциналоодон кийин ырбап кеткен учурда социалдык жактан корголууга тийиш экенбиз биз. Ким коргоп, ким карап, ким бекер дарылап атат. Эми мынакей бир пунктусунда, мынакей эгерде башка ченемдик актылар, президент указдын президенттери ушуга сыяктуу жок болсо, ошондой көрсөтүлбөсө, профилактикалык эмдөөдөн баш тартууга биздин акыбыз бар экен. Мына акыбыз бул закондо турат. Кандайдыр бир уставын, анан кандайдыр бир нерсесин, анан министрдин приказын анан чыгарганга акысы жок, аны көргүзгөнгө акысы да жок. Биз бүгүн ушундай мыйзам ченемдүү албай койгонго акыбыз бар. Эми эгерде ошончолук мындай силерге айтып кетет элем, албай жатса, жазышыңар керек. Урматтуу Сайракан Сайракановна, садиктин директоруна Сайракан Сайракановна, мен силердин участогуңарга жашаганга жараша менин Адилет деген баламды садикке силердин бала бакчаңарга алып коюңарды суранам деп туруп, жазып туруп кол койдуруп койгула. Эгер албаса, себебин айтсын, жазып берсин. Жазып бере албайт, коркот. Булар бизди коркутканды да билет. Өзүбүздүн укугубузду билейли, урматтуу мусулман бир туугандар. Ошондуктан мен айтат элем, бүгүнкү күнү мынакей, мындай бир маалымат бар. Мынакей Галлап International деген ушундай уюм бар. Бул адилеттүү чыгарган уюм. Орусияны изилдеген экен. Анан Коммерсант деген газетасына чыгарган. Орусия 3төн 70% прививканы каалашпайт экен. Бизден келип туруп эле мусулманчылык кылып атасыңар, анан динге такыбасыңар. Мына ошол жакта эмне динде мусулмандар болсуздар. Бизде кирип көрсөңөр, Дизель Элкат Кейджи дегенге кирип көрсөңөр, ошол жерден орустар бири-бири менен эң далил негизинде бири-бири менен сонун бул баарынын курамына чейин сонун бири-бирине түшүндүрүшүп, эч бир болот болбойт деп айтпай эле жашынакай отказ кылып эле бизде жашаган орустар деле албай жатат го. Эмне алар мусулманбы? Мына ошон үчүн динге такабай эле мен жаран катары, мусулман эмес, Кыргызстандын жараны катары дагы бул прививкадан отказ кылганга акым бар. Отказ кылам. Эми стресс, депрессиядан алыс болула. Эң негизги урматтуу мусулман бир туугандар. Стресс, депрессия эң биринчи алып келер. Мына ошон үчүн акыркы убактагы жанагындай камалбай эле, комнаталыбызга бекилип калбай эле, тим менен топтолгон жерлерден алыстап, канча тойлор, томолоктор эле аралашып жүрдүк. Мынакей шайлоолор менен алек болуп кеттик. Алхамдулилла бүгүнкү күнү эски депрессиядагылар келип бизде эң жакшы. Биздин кыргыздардын иммунитети эң сонун. Биз нукра таза абада, таза нукра жакшы тамактардан жейбиз. Койдун, жылкынын шорпосунан ичебиз. Бизге Аллах Таала өзү жардам берип, бизге мынакей антитела, иммунитет деген берип, биз жеңип кетебиз бул ооруду. Мындай мисал дагы. Пародистый итке 7 тукумуна чейин прививка алган паспорту бар. Пародистый ит биз жей калган кичине кычып кеткен тамакты жесе өлүп калат. Эмне көтөрө албай калат. Ошол эле учурда көчөдө дворняшкада иттери мусоркадан эмне гана жебейт, өлбөй эле жүрөт го, иммунитеттер кандай, бир да прививка алган эмес. Мына ушундай сыяктуу бизге прививкаларды берип иммунитетибизди өлтүрүп салганда, эми мынакей көтөрөн болуп жүрүп атабыз. Дичкенибиз дары-дармек менен нандай жеп калдык. Кудай сактасын.
Дагы да суроо улантайлы. Ассаламу алейкум, кантип дарылаш керек дейт, сахарный диабет тууралуу айттык. Ассаламу алейкум, адам эмне үчүн давление болот, остеохондрозду кантип дарыласа болот дейт. Давлениянын себептери көп. Ал баш ооргандан, стресстен давление болот, жүрөгүнүн кан тамырлары аргандай, мындай болсо жанагы шейный позвоночный хондростор бар, анын кан тамыры бир жакка барып кайратка келбей калат. Ушул сыяктуу жана почкасынын оорганын кесепетинен давлениянын көтөрүлүшүнүн азбетте себептери бир топ. Ошону байкашыбыз керек да, эмнеден экен ошол органга барып дарылашыбыз керек. Биздин мынакей ушул интегративдик ыкма менен дарылаган клиникабыз ушу адамды бир эле органын карабай, чогуу холистикалык карап. Мындайча айтканда, холистикалык бул денеси менен кошо рухун чогуу кара дарылап туруп, мынакей дарылоо эффектиси эң сонун болуп, жакшы альтернатива бар деп биз айтып кете алабыз. Биз ошол эле учурда врачтарды мына лаборатория ачып атабыз. Врачтардын невропатологу, кардиологу, терапевти дагы, педиатрларды бардыгы ушу консилиум түрүндө бир эле органды карабай, жана анализдерине дагы биз көңүл буруп, анализиндеги кандай бир кесепети көрсө алар менен да эсептешип дарылап атабыз. Алхамдулилля, жакшы. Остеохондросту жанагындай биздеги жана хижама деген жакшы жерден жакшы шарт менен жасаса, хижама кылдасаңар, андан да жакшы сонун таасир берип атат. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Глистерге кандай сунуш бар дейт. Мынакей бүткүл дүйнөлүк салмактык сактоо уюму ошо глист. Митекурттун 95% адам заты Европада эле 95%дан ашыгы митекурт менен ооруйт деп ушундай статистиканы берип атат. Митекурт менен жылда өлгөндөрдүн 4/1 ошо митекурттун кесепетинен деп ушундай маалымат келет. Митекурт илгери биз бүгүнкү күнү деле бизде бир 7 түрүн тегеренип изилденсе, анын 300дөн ашык түрү бар экен. Мына бүгүнкү күнү ошо митекурт тукумсуздукка да алып келип атат, алсыздыкка да алып келип атат, аллергияга, ич оору, баш оору дегеле толгон токой ооруларга алып келип аткан митекурт экен далил болуп туруп, мына бүткүл дүйнөлүк салмакты сактоо уюму бизге берип атат. Ошол эле учурда митекуртту Европада аныкташ өтө кыйын экен. Ушунчалык чоң аппараттар менен, лабораториясы менен 20% гана аныктай алышат экен. Эми бизде жанагы антитела, жана иммуноглобулин G дегенге карата ушундай барган ооруп бүткөндүр, балким ошон үчүн ошону көрсө ооруп атат деп эсептейт, ал балким ооруп деле бүткөндүр. Ушул сыяктуу гана анализдер кылат. Эми кааланы заңдала турган болсо, андан көрүнбөй да калат. Эмне үчүн? Анткени жана курттар убакыты сааты менен, убактысы менен айларды кайсы бир айда, кайсы бир жазында же күшүндө гана жанагындай жумуртка тууйт экен. Ошосунан гана билбесе, а туубаган убакта аны билбей да калат экен, өтүп жок экен деп да жүрө берет экенбиз. Биздин жашообузда жанагындай жеген эттерибиз, малдарыбыз иттен, мышыктан, ушулардан аралашып жүрүп жукканы, мынакей балдарыбыздын эмне? Эң биринчи эле бас элек деле бар туруп, оосуна бардыгын алып берип, кичинекей бөбөккесинен баштап турушу митекурт менен ооруп, бүгүнкү күнү мынакей аллергиянын түрү эле канча ошо митекурттун кесепети деп айтылат. Бизде ушул ыкмада эң биринчи ички аппарат альбендазол деген дарылар ушул сыяктуу митекуртту өлтүрө турган азыр таасир да бербей калыптыр. Ал лямбли сыяктуу нерсени таза эле албай калыптыр. Ал клеточный уровеньге барып жатып алат экен да чыкпайт экен, кайра эле чыга берет экен, көбөйө берет экен. Ушул сыяктуу болуп туруп, бүгүнкү күнү ал таасир берип алган дарылардын дагы кесепетинен оору көбөйүп, биз башка альтернативдүү жолуна өтүп кеттик. Бизде жана кысталхинт деген абдан сонун кайсы бир ошо митекурттун түрү болсо абдан жакшы таасир берип, аны жок кылып өлтүрүүгө чейин апарганын байкап атабыз. Андан тышкары оливка ичебиз ачкарын, андан кийин жана сенна мекканский дегенди ичти тазалап, ички аппаратты
капиллярга чейин тазалаттырып туруп жана митек курттан арылсак болот. Адам жеңилдеп калганын байкап атабыз. Хижама нарында кайсы жеринен кылдырсак болот, канча сомдон дейт. Биз сиздин сурооңузга бизде мына хижаманы окутуп атабыз, ошо жагынан нарындан бүтүп кеткендер да бар. Биз сиздерге ошонун координатын, номерун беребиз иншаллах. Жакшы шартта жасай тургандарды бизден сурасаңар, кайсы областтан болбосо да биз айтып бере алабыз, анткени бизде маалыматтар бар. Ассаламу алейкум. Менде 34 жылдан бери экзема бар. Кандай жардам бере аласыз? Мына ошо экземанын дагы түрлөрү. Экзема. Ошол экзема эмне себептен болуп атат, аллергический каяка чыгып атат, кайсы сезондо баарын карап көрүшүбүз керек, урматтуу мусулман бир туугандар. Анан кийин ага каршы дарыларды беребиз иншаллах. Аллахтын кудурети менен сакайып кетесиз. Атопический дерматит, экзема, мына ушул сыяктуу ооруган нерселер көп. Дары жардам бербей жатат дейт. Бүгүнкү күнү мындай деп айтабыз да. Врачтар жазат. Биз ойлойбуз жазып атканда ал жардам берет деп. Бирок бүгүнкү күнү канча деген дары-дармектер жардам бербей калды. Баягы илгери пенициллин, пневмония өпкөсүнө суук тийгенде пенициллин 2 уколун атып койгондо пневмония өпкөсүнө суук тийген аяк кандай учурлар көп болду эле. Анын натриевый соль деген татуусун алып салат элек. Ал пенициллин алынып калган, производстводо жок, аптекадан таппайсыңар. Кийинки мынакей 25-ке чыккан, 30-ка чыккан жаш балдар аны билбей да калды. Андан кийин канча деген күчтүү антибиотиктер, цефалоспориновый ряда, 6-го поколениега чейин чыгып туруп, укмуш дарыларыбыз бар деп эсептеп жүргөн медицина бүгүн алар керек болсо мынакей пневмонияга эч кандай дары таасир бербей калды. Ошол сыяктуу дарылардын таасир бербей алганын бүгүн байкап атабыз. Аны биз нандай эле жеп атабыз. Бизде альтернативный ыкмагда мынакей жана рукуя ото окуп атабыз. Жана андай жара чыккандарда биз айтып кетебиз, себебин билбегенден кийин жара чыгып атат, себебин билбегенден кийин. Бизде кыргыздарга оңой түшүндүрсө болот. Илешкени бар экен, жабышканы бар экен, көз тийип бирди. Бул нукура шарияттан алынган. Ошо бирдеке илешет, көз тиет, көз тийгенден жана жара чыккандагы мына дем салгандан жакшы болуп калганда жакшы болуп атат десем, көптөр медиктер өздөрү ишенбейт. Бизде факт. Рукуя окуп да жакшы болуп атат. Ичин тазалап, жанагындай хижама кылып, сыртына шыба турган жакшынакай сүннөттөн келген, Курандан келген, дар чөптөн жасалган жакшы майларды шыбап туруп, Аллахтын кудурети менен жардам алгандар бар. Карбамазепин таблеткасы жөнүндө кененирээк айтып коюңузчу. Кызым 8 жылдан бери ошол менен жашайт. Анын ичпесе уктай албайт. Ошону ичпегенден эс тутуму жоголуп кетет. Мына өзүңөр эле айтып атпайсың, карбамазепин. Бул фенобарбиталовый ряда деп коет. Карбамазепин противосудорожный деп айтылат. Эми көбүнчө судорога каршы берилет. Эми бул жерден уйкуга да таасир берип, эмне шалдыраткан үчүн уйкуга да берип аткан окшойт. Бул өзү шалдыраткан үчүн жана уйку сезиминен дагы шалдыратып, жаман абалга алып келип, керек болсо тукумсуздукка да алып келет. Бул өзүнүн тескери таасири эң негизги, эң жаманы ашказанга, ичегилерге абдан жаман таасир кылат. Андыктан будан арылышыбыз керек. Эгер уйкусу жок, жанагындай депрессия, стресстер кирип кетсе, bundan айрылып таштап койгондор, карбамазепин турмак, галоперидолдун уколун алып бүгүнкү күнү пайдаланбай алгандар канча толтура. Мына психикалык жабыркаларга ичинен дем салуу менен абдан жакшы болгондорду биз жөн эле санынан жаңылып калганбыз, урматтуу мусулман бир туугандар. Бүгүнкү күнү бизге жакшы отзыв берип кеткендер толтура, алхамдулилlah, Аллахтын кудурети менен бул Куран шифа берип атат. Анткени Аллах Таалам өзү айтты, Куран шифа бардык ооруга. Ашказанды кантип дарыласак болот? Ашказанга эң биринчи ашказанга мындай өзүңөр тандап жеп каласыңар, андан тышкары дагы биз өзүңөрдүн жашоо кандайдыр бир образын өзгөрткүлө, эң негизги стресске түшпөгүлө. Мына андан тышкары депрессия дегенден арылыш үчүн бүгүнкү күнү көп кыймылдагыла, спорт менен алек болгула, физикалык иш менен алек болгула.
мына андан кийин жеген тамагыңарга. Мен айтып кетет элем, жакшы оливка алып туруп, жакшы оливка. Ошону күнүгө чоң кашык менен керек болсо 2 кашыкты жарым саат, ачкарын жарым саат бардык тамак жеринин алдында ошо чоң кашык оливка экөөдү ичип турсаңар, ашказаныңардын кандай бир язбасы, эмнеси болбосун жакшы болуп каласыңар. Мынакей биздин Асхат деген биздин коллегабыз жакшы маалыматтар берип атат. Бардык моюнча видео тартылып атат. Силерге жооп бере турган видиктерди тартып атканын айтып атат. Гемоглобин 102 хижама кылса болобу. 90 мен гемоглобин 90 менен хижама кылса болот керек болсо. Эч коркпогула, ал определенный точка жана азыраак гана банка кое турган жерлер бар. Ошон үчүн жанына эч коркпой келе бериңиз. Кайра гемоглобин көбөйүп кетет. Эч коркпоңуз. 102 анчалык коркунучтуу эмес. 100дөн ылдый, 90дон ылдый болсо, уже бул коркунучтуу риск деп аталат. Ошол түшө эле экенсиз, алхамдулилля көбөйтсөк болот. Саламатсызбы Шайлоо байке, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, алхамдулилля. Гүлмира эже кандай жүрөт? Алхамдулилля, Алина чоңоюп, чоң кыз болуп калган, ал чоңоюп, төрөп алган. Алхамдулилля, Аллам ыраазы болсун силерден. Жаңыл. Апам үйдө отуруп вирус жукту. Бул кандай вирус? Атайын жуктурбабы? Мен түшүнбөйм дейт. Аны биз билбейбиз, кандай вирус жукканын сиз айтып келсеңиз, эми вируска карата көп ыкмалар, дарылар чыгып атат. Ассаламу алейкум, Талантбек агабыздын ден соолугу жакшыбы дейт. Талант Оросхулович Гүлзат, мынакей мен 1 саат мурун өзүм прямо телефондон эмес, голосовой биз WhatsApp аркылуу сүйлөшүп, бүгүн бир аз дурусмун, кичине басып, нары бери кыймылдап калдым дейт. Алхамдулилля деп атабыз, дуа кылып тургула. Биз абдан күтүп атабыз. Ал биздин коллегабыз биздин катарыбызга келип кошулганына абдан күтүп атабыз. Беренин сүрөтүн тартып баракчаңызга киргизип коюңузчу. Берени эмнеси? Законбу? Ооба, беренени, аны биз силерге мындай аталат: Закон об иммунопрофилактике инфекционных болезней дейт. Ошондуктан ошол закон менен жакшынакай пайдалансаңар болот. Мисалы, мен баламды ээрчитип бардым. Албайбыз дейт. Эмне үчүн? Сен балаң прививка алган эмес дейт. Менин балам прививка албаса, силердики алды болсо, бардыгы алды дейт. Сен эле балаң алган жок дейт. Демек, эмне үчүн коркуп атасыңар? Сенин балаңа жугат дейт. Ооба, менин балама жугат. А силердин балдарыңа дебейсиңерби? Жугат дейт турган болсоң, алдыңар го силер прививканы, анда эмне коркосуңар? Мен коркушум керек эле балага. Андыктан ошону да ойлонбойбуз. Эмне үчүн тетиги садикке же мектепке албай аткан, өзүнүн тиги менчикиге катары приватташтырып алган катары эсептеп ээ болуп аткан садиктин же мектептин директору ошого түшүнбөйт. Сенин балаң алып турганда эмне коркосуң? Коркпой эле кой, туурабы? Урматтуу мусулман бир туугандар. Дем демекчи. Дем салууда көптөр суроо берип, мынакей суроо өтүп кетип атат, сиз дем салбай алган турбайсызбы дейт. Дем салып атабыз колдон келишинче. А бирок бүгүнкү күнү менден да кыйын балдар, күчтүү балдар келип дем салып атат. Дем салганда жөн эле жиндерди жанагындай бутылка киргизип коюп туруп, талкалап кууп чыккан мынакей бизде Жан Болот деген кары хафизибиз турат, эң илимдүү. Мынакей Мурат деген илимдүү өзүбүздүн, бунун үнү тим эле башынан асан айтканда мээсиндеги жиндер чыгып туруп, аркасынан чыгып кетип аткан мынакей сонун молдокелерибиз бар, илим алган. Жакшы илим менен дем салган биздин шакирттерибиз мынакей аз эмес, көп. Мынакей Расулга окшогон Таластан келген менин шакиртим бар. Бул бала менин билишимче 5 жылдан бери эле салып жүрөсүңбү? 5 жылдан бери эле салып жүрөт, келип үйрөнүп кеткен бизден. Алхамдулилла, азыр
Biz ушундай мыкты балдарды Борбордук центральный офиске алдык. Эч коркпогула, камыргабагыла, эч переживать кыжалат болбогула. Мынакей ушул балдар бүгүнкү күнү сайтка кирсеңер, сонун маалымат, жакшы дават айтып, мынакей ислам жөнүндө түшүндүрүп, ошол эле учурда жин шайтандар тууралуу маалыматты берип атат. Биздин ыкмада биз жөн эле дем салып койбой, эми андан ары кантип коргонуш керек, кантип жашаш керек, кантип программа менен биз жүрүшүбүз керекти үйрөтөбүз. Башка жактагыдай эмес, дем салып эле кой берип коюп. Мына канчалар келип атат, канча деген молдолорго бардык, бир аз жакшы эле кара, алар үйрөткөн эмес. Ошондуктан бизден толук жакшы болуш үчүн biz бардык эрежелерди силерге айтып беребиз. Ошо эрежелерди пайдалансак, алхамдулилля жакшы болобуз. Мына ошол эрежелерди жазып дагы, көргөзүп дагы, дават айтып дагы, жана психологиялык жардам берип да жатабыз Аллахтын кудурети менен. Андан тышкары консилиумга кошулуп, мынакей молдокелеримге сонун врачтар да кирип туруп силерге консилиум түрүндө жакшы анализиңерди көрүп, жакшы жыйынтыгын айтып берет, өзүнүн кеңештерин айтып берет. Назира карындашым окшойт, Аллах сизден разы болсун, агай, сиздей адамдар көп болсун дейт. Алхамдулилля, Аллахым сизден да разы болсун. Эми мынакей дуаңар көп, ашказанды дарылоо айтып коюңузчу дейт. Ашказан жөнүндө жана кыскача айтып бердим, урматтуу мусулман бир тууганым. Жүрөктү дарылоонун сунушуңуз дейт. Жакында биз жүрөктү дарылоо тууралуу жакшы мен ролик кой берем. Жүрөктү канткенде тынчтандырат. Жанагындай эмоция. Эмоция деп коебуз, бул сезим. Мындайча айтканда, кайсы бир сезим болбосун, ооруга алып келген ошол эмоция. Эмоция деген эмне? Ошол жана сезим, коркуу эмоциясы, чоочуп кетти, кыжалат боло берет, капа болуп калды, көрө албастык деген сезимдер ооруга алып келген өтө көп сезимдер бар. Мына ошол сезимдердин бардыгы биз билебиз, мусулмандар, жүрөккө жайгашкан. Ошо сүйүү сезими дагы, жакшы көрүү сезими дагы жүрөктө сыяктуу болуп, баягы жүрөктү көрсөтүп атканда жөндөн жөн эмес, фитратта Аллах Таалам ошо жүрөгүңөрдөгү бардык сезим жүрөктө, көрүү сезими керек болсо жүрөктө. Баарыбыз ар экени көрөбүз, кимдир бир башкача сезет. Андыктан жүрөк ооруну тууралуу биз ошол эмоциялардын түрлөрүн айтып берип, ошону кантип аяктырарын жакында биз рубрикабызда толук айтып беребиз. Бул көп убакытты талап кылынып калат. Биздин каналдан чыкпагыла, урматтуу мусулман бир туугандар. Биздин каналда жүрсөңөр, ушул Инстаграмда бар, Ютубта бар, Фейсбуктан да айтып чыгабыз. Көп түркүн ооруларга. Мына бүгүн мен интегративдик медицина эмне, бул кайсы максат менен аштык түшүндүрдүм. Мына кийинкисинде холистикалык ыкма менен дарылап атабыз. Ошо холистикалык ыкмага эмнелер кирип атат, баардыгын түшүндүрүп берем. Ошонун ичинен анан кийин бөлүп айтып баштайбыз силерге. Бул ошо жанагы стресс оорусу, уктабай калыпсыңар, баш ооруй берет экен, бооруңар жанагындай цирроз болуп, жана гепатиттен түрлөрүн ооруган экен. Керек болсо түркүн оорулар тууралуу, жана керек болсо тукумсуздук дагы эмнеден болуп атат, себеби эмне, аны кандай чечсек болот, кандай аяксак болот, баардык түркүнүнө жооп бергенге аракет кылабыз, урматтуу мусулман бир туугандарым. Саламатсызбы? Менин күйөөм зарына болуп кыйналат. Кандай сунуш айтасыз? Алдын ала рахмат дейт. Зарына бул изжога. Изжога боло берет экен. Зарынанын ар кандай түрү бар. Ал өзү балким өтү жакшы иштебей калгандыр. 12 эли ичегине суук тийгендир. Бооруна, ашказанда кандай бир жарат бардыр. Же бир берттери ашказандын кандай жоюлуп калгандыр, жешилип калгандыр. Ушул сыяктуу диагноздун изжоганын эмне кесепетин экенин дагы аныктап туруп, жана шланга жутуп келсеңиз, шланга жутуп келбесе дагы бул дегеле ашказандын бузулушу. Ошо ашказандын жанагы перистальтикасындагы
щелочно-кислотный балансындагы туурап келе турган, иштешине да жана тазалап, жанагы каловый застойлор болсо, шлактар болсо тазалай турган бизде жакшынакай комплекстер бар. Пакет номер 1 деп аталат. Каерде болбосун ошолорду алып ичип көрсөңүз, эң сонун абалда жанагындай заринеден дагы кандай бир тамак ичкенде ашказан приступ жанагындай оорулардан арыласыз деп айтып кете алабыз. Çaydan içkine. Çaydan. Ne kayıtsanız o vakit. Biz çay içip ötkende aytып atpayбы? Бирөө айтат. Мен үчүн отуруп эле чай içересиз дейт. А мен айтам, чайханада отурабыз. Чайханада отургандан чай içиш керек деп, ошон үчүн чайдан алгыла деп атам. Чайхана демекчи, bizde programmabızda tuğra tamaqtanуу деген проектибизде ошондой жанагындай процессте бар. Аны да түшүндүрөбүз. Ошо туğra тамактууда диета, кантип арыкташ, мына Талант Орозкулович өзүнүн программасы менен арыкташып турган центр ачып атабыз. Ошону менен биз тамактанууду үйрөтөбүз. Кантип диета, аллергиядан кантип кутулуш керек, кантип арыкташ керек. Дейле канча түркүн оорулардан ошо тамакты туура тандоо менен гана арылыш үчүн ушундай ачып, жана ушундай ашказан, ашкана, чайхана, бул жерден халал жалангана 100% халал тамактануу да ушу тамактануу туура тамактануу жолуна кирип, мына мусулман бир туугандар үчүн ушундай халал чайхана ачтык. Келгиле, даамдуу тамак жейсиңер. Өтө сонун даамдуу тамактардан жейсиңер деп мен кепилдик бере алам. Анткени биз өзүбүз жеп отурабыз, алхамдулилла, жакшы. Прививка жөнүндө качан айтып бересиз дейт. Мен жана прививка жөнүндө кыскача айтып бердим. Дегеле көп биз 10 жылдан бери эле айтып келатам. 10 жылдан бери прививка жөнүндө айтып келатам. Андыктан биздин сайтка кирип, мен 10 жыл мурун мен мындайча айтканда абдан жалгыз элем. Абдан бардыгы жек көрүшчү эле, душман, өзгөчө бийликтегилер, саламаттык сактоонун ичинде. Бүгүнкү күнү менин ушунчалык ушундай элдер көп экен, команда көп экен кече сайттан карап отурсам, алхамдулилла деп атам, бүгүнкү күнү кыргыз элим түшүнүп калыптыр. Нукра жакшы туура тамактанып эле, кыргыз тоодо жашап эле, койдон шорпосун ичип, кымыздан, суудан эле ичип алып туруп эле жакшынакай иш кылып эле тоолорду аралап, күч кубаты менен 90го чыгып балалы болуп жүргөн кыргыздар мынакей бүгүн итиреи прививканы алып, иммунитетибизди өтүрүп, тукумсуздукка чейин барып отурабыз. Ошондуктан адамдын эң биринчи керектүү нерсеси бул тамак. Туура тамактануу бул өзүнчө дары. Мына ушул туура тамактануу боюнча мына келгиле. Мына бизге кыздарым, балдарым келатат. Мындай тамактын аты эмне бул? Курочка терияки с рисом. Не терияки? Курочка терияки. Курочка терияки деген тамак алып келипти бизге. Субханалла. Койгула, дагы эмнени бересиңер? Жана эмне тамак экен? Фрикасы. Фрикасы? Машалла. Мындай тамакты кандай көрүп туруп, кандай жөнтүрөбүз, Биз жөнтүрө албайбыз, тамак жейбиз, урматтуу. Facebook достор, тамак жейбиз, биз курсагыбыз ачты. Муста электе жеп алалы. Силер айтарсыңар, эмнеле туруп эле ортодон эле бусу эле тамакка кирип кетти деп. Убакыт саат келип калыптыр. Мынакей 45 мүнөт турмак 47 мүнөт өтүп кеттир. Уруксат бергиле, биз коштошолу силер менен. Жакшынакай отуруп чай ичип тамагыбызды жеп алалы жылуунда. Силер да келип тургула. Жана бизге тамак жегенге эле келгиле. Ооруга эмес, ден соолуңар сак болсун, оорубагыла. Кийинки көрүшкөнчө деп мен силер менен коштошот элем. Могул жерде жооп берилек суроолорго ойлобогула, жооп берилбейт экен деп биз жооп беребиз. Мен ачкым актан. Жооп беребиз иншаллах. Жоопту силердин личкаңарга чейин жооп беребиз. Андыктан тагырынбай тургула, эмки көрүшкөнчө ассаламу алейкум рахматуллахи ва